Бул хадис Суфян бин Абдулла ас-Сакафи, анан Аллах разы болсун, айтылат экен. Мен Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламга мага исламдагы маанилүү дейт, ушундай түшүнүктүү бир сөздү айтчы дедим. Муну сенден башка эч кимден кийин сурап убара болбойбун. Сен мага ушуну түшүндүр деди. Кийин Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ал ушундай деп айтты. Кул аманту биллахи туммастаким. Декен Аллага иман келтирдим деп айтты. Аманту Аллага иман келтирдим деп, анан ошол жолу туруктуу бол деди. Кийин белгилүү болду. Мынекен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам исламдагы эң жакшы, же болсо сиз менен биздин исламыбыздагы эң мындай керектүү болгон эки осуят айтты. Эмне келди? Иман келтиргин деп айткын, иман келтирдим деп айткын, жана ага туруктуу бол деди. Undan bir neçe жыл мурун bir өзгөчө bir окуя болгон да. Таласта жүргөнбүз, таласта жүргөндө Аллах Таала өзгөчө bir адамдарды кээ бирде карасаң да биз билбейбиз, адамдардын арасында жана намаз окуп деле жүргөндөр бар го. Намаз окуп карасаң бир айылда эч бир эмеси жок эле жүрө берген адамдар бар го. Эч ким деле билбейт ал. Жашоосу деле анчалык деле эмес. Мындай карасаң жүрөт эми. Адамдарга деле эмеси жок, зыяны деле жок. Өзүнүн оокатын кылып, балдары да көп. Мындай үйдө эле турушун эмес, эскирек кылып, мындай карасаң бирок намазын окуп жүрөт да. Анан ошондой бир окуя болду биздечи. Ал киши иманга келгенден кийин бүт нерсесинен айрылып калыптыр. Айрылып калыптыр дегеним, мурун жакшы жашоодо малдары, бүт нерсеси бар, ушундай экен да. Бирок качан исламга келер менен эле баягысы жок болуп кетти да. Алла кудурет. Ооруп баштаптыр. Ушундай баягы мал салбардың жок болуп, үй бүлөсү деле бар бирок эме бирок жеңе да динге бекем келген экен. Үй бүлөсү менен ушундай айтчалык эме да. Анан бизге ушундай кетип барды дейт, молдоке ушундай бир акыбалга туш болдум мен. Канчадан бери баягы ушундай жашап жүрүп, ушундай болуп баардарчылык тигиндей. Анан бирок ушу качан динге келгенде бир почти 10 чакты жыл болуп кеткен экен. Ошо 10 чакты жылдын ичинде ушундай акыбалга келдик. Анан мындай карап, сиз бир нерсе кылдыңызбы десем, анан ушул хадисти айтып берген да. Ушул хадисти айтып берген да. Эмне? Иманга келгенден кийин иман келтирдим дедим мен, Аллага иман келтирдим. Анан бекем бол дегенден кийин мен ошол бир дагы ошондон кийин дагы ишим оңолуп кете турганда жолдор чыкты дейт. Бирок бир дагы жолу мен эмеге барган жокмун дейт да. Мындай күнөө иш кылып окат табайын, ушундай кылып салайын деген жокмун дейт да. Анан мен ошондо субханалла ошо киши мындай өзүдө илими жок деле мындай эле киши, бирок түшүндүрүп берип атат да. Имандуу бол дегенден кийин, имандуу бол дегенден кийин пайгамбарыбыз. Значит мен иман деген эмне деп түшүндүрүп айтат? Значит мен Алла Таала мен пешенемде эмне жазса, ошол нерсенин баарын көтөрүшүм керек да дейт. Иман деген ушул дейт. Анан ошондо бир жаныбызда бир байкеле кетип барат деле. Анан ошол нерседен кийин мындай ойлонуп калдым да. Көрсө имандуу бол дегенде баягы иман келтирдим деген сөз жөн эле сөз эмес экен да, көрсөчү. Көрсө адамдын мындай жашоосун толук менен өзгөртүп салып турган сөз экен да болчу. Жөнөкөй эле сөз эмес экен болчу. Мындай иман келтирдим деген сөзчү бул адамдын жашоосу түп тамыры менен мындай орнотуп калат экен да. Карайм, ал адам күнөө кылса деле болот эле да. Баягыдай эле кылып, дүкөнүн кылып, мал тигине мындай бир нерсе сатып баягы кайра ордуна келсе болчу да. Бирок ошо киши айтат, бир ошол адамдын көрдүм да. Адамдын мындай өзгөргөн.
Эми ошого бекем бол деген ошол демек сен ыйман келтирсең, мисалы пайгамбар эмне айтса ошонун баары болуп келет экен да. Көчө бир бала мага звонить этип телефондо сүйлөшүп отурган айтат. Тажап кеттим дейт. Тажап кеттим дейт да. Ушунча намаз эле окуп жүрөм. Ушундай бир эме деле кылып атам. Тиндей деле кылып атам. Бирок болбойт дейт да. Анан суратам, сен канча болду? Сен динге келгениңе? Канча болду десем, бир нече жылда айтты, унутуп калдым. Машалла, жакшы. Бирок сен унутпа дедим да. Мисалы карасаң, хадистерде пайгамбардын жашоосунда же болсо сахабалардын жашоосун карасаң, бир күнү эмнекен сахабалардын бири кетип баратып, мындай жолдо жаткан алтынды буту менен тээп койду дейт да, мындай. Буту менен тээп койду. Анан баягы жерден жөөт дейт, жанагы көрүп айтат экен, алып койсуң дейт. Жок дейт. Бул мага муктаж эмесмин дейт. Муктаждыгым бүткөн дейт да. Дегеним пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келгенден кийин 23 жылдан кийин эмне болду? Толук пайгамбарлык бүттү. Эми ошон толук пайгамбарлык бүттү деген мусулмандар ыйманга толуп бүттү деген сөз сахабалар. Андан кийин алардын жашоосуна башка бир нерсе кире албай койду. Дегеним, эгерде сен ыйман келтирген болсоң, ыйман келтирдим деген сөз ла илаха иллаллаха толук баш ийдим деген сөз. Ла илаха иллаллаха толук баш ийгенден кийинчи болду уже. Ла илаха иллаллаха баш ийгенден кийин ошо ыйман келтирдим деген сөз. Болду экен. Ар жагында жакшылыктагы, жаманчылык да Алладан экендигине, өлүп кайра тирилиш бар экендигине ишендиң сөз, ынандың деген сөз. Эми сен ошо ынанган болсоң, ишенген болсоң, ошого бекем боло турган болсоң, бир нече убакыттан кийин сөзсүз Аллах менен ачылыш болот. Сен өзүң күтпөгөн, ойлобогон жерден негизде элечи нан болуш үчүн, нан жасаш үчүн, жана апалар деле нан жасайбыз го, аялдар жасайт, набайчылар жасайт. Карасаң канча процедурадан кийин, анан кийин баягы нан эмени камырды жууруп туруп коюп коет, ал баягы бир нече убакыт ачыш керек. Ачыганга ушундай отургандан кийин акырында бир чеги жеткен мезгилинен кийин нан жасайт го. Ошондой эле сен эгерде ыйман келтирген болсоң Аллахка, эгерде ошого бекемирээк боло турган болсоң, бир нече убакытта бардык нерсе ордунда. Ошол себептен айтат да, жанакындай бир кедей болуп аткан болсоң, бир күн болсо бай болосуң. Ооруп аткан болсоң, сөз шифа бар. Эми, конечно, каарылык менен өлүмдүн дарысы жок. Аллах ушундай бир ушул оору менен өлүм жазып койгон болсо, эч жакка качып кутулбайсың. Каждый секундаңды туура мамиле кылып жашай бер. Каждый секундаңды азыр берип аткан Аллахтын берген жашоону туура жашап өткөзө бер. Чөгүп кетпеш керек да аны. Мына ыймандуу бол деген ушул экен. Ошо балага айткан нерсем ушул болду да. Бир аз сабыр кылып тура тур эми. Көрсө сабырдын түбү сары алтынды бекер айтпайт экен да. Ал эми Алла Таала Куранда ушуну айтат экен. Чындыгында Роббибиз, жаратуучубуз Аллах деп айтып, туруктуу болгондорго. Мен бир гана Кудайга ишенем. Жакшылык да Кудайдан, жаманчылык да Кудайдан деген болсо, Алладан деген болсо, эмне экен? Аларга периштелер түшүп, алар ушундай айтат экен. Коркпогула. Коркунуч да болбойт, кайгыруу да болбойт. Кайгырбагыла. Силерге убада кылган бейишке кубангыла дейт экен. Дегени, эгерде бир адам динде бекем болгон болсо, керек болсо күнүгө, жана айтабыз го, мисалы Азраил деген периште адамга күнүнө 5 жолу карайт экен, келиптир. Бет маңдайына ушул жерге келет экен да, 5 жол, эй пенде, даярданып атасыңбы дегендейчи. Эй пенде, даярданып атасыңбы? Мен жакында келем сага. Дегенде баягы биз өз мындай байкабайбыз да. Бирок биздин жаныбызчы тетиги жерге чейин тыгыла качат экен, мына бир нерсеге кире качканга аракет кылат экен да. Корккондончу. Күнүгө 5 жол. Эч ким субханаллах мындай каралбай калбайт экен. Күнүгө 5 жол субханаллах сен жашооңо ошол Азраил деген периште. Ошондой эле периштелер, эгерде сиз менен биз динге бекем боло турган болсок, алар дагы улам күчтөнүп, коркпогон, кайгырба деп турат экен да. Эмне коркпогон?
Сага эгерде капырлар, жанагындай биримелер, жанагындай дин бузарлар, сенин үстүңө ушундай бир сен бузуклар, сенин үстүңө бир ифтира деп коет, жанагындай бир сени аркаңан жала жаап аткандар, сенин аркаңан субханалла жанагындай бир кандай десем, негизи сага зыян берип аткандардан коркпогула деп периштелер күч берип турат экен. Анан кайгырба дейт экен. Оорчулук келип калган болсо, кедейчилик келип калган болсо, банкроттуктап коебуз жанагындай, оору, сыркоолор келип калган болсо, кайгырбагыла. Эми мунун ордуна бул дүйнөдөгү мисалы кээ бирлер айтат да, эмне үчүн эле сен бейиш айтасың дейт да, эмне бейишке убада кылынган деп эле сен жок субханалла. Ошол бейишке кире турган адамдаргачы Алла Таала бул дүйнөдө бейиштин жашоосун көрсөтпөй туруп албайт жанын. Негизи өзү бактылуулук дегенди бир жолу айттым эле да, бактылуулук деген эмне бул десе, алдындар ар кандай айткан да. Бирок Хазирет Али бактылуулук бул жүрөктүн тынчтыгы деген да. Эгер сен жүрөгүң тынч болгон болсо, анда сен бактылуусуң. Ушул состоянияга жетиш үчүн мисалы йогадачы 21 демке жыл бою ушуга жанагындай бир эмеге отурушат экен да, жанагындай бир 20 жылдан ашык убакыт керек экен да. Жүрөктүн тынч болуш үчүнчү. Бирок Алла Таала күнүгөчү бизгечи 5 жолу субхан жүрөгүбүздү тынчтантып турат экен. 5 маал намазга турдуң, 5 маалда субханалла болбой калганда бир 2-3 мүнөттөн жүрөгүң тынч болуп турат экен да. Ошонун себебинен мусулмандар эмне экен, жанагындай көп мусулман намаз окугандар жүрөк оорусунан өлбөйт дейт. Кимдин жүрөгүнө Аллах Таала жанагы эме салып салат. Кимдин жүрөгүнө тынчсыздык жанагындай бир мындай бейкуттук кимдин жүрөгүнө алып салат билесиздерби? Кимдин жүрөгүндө жана айткандай ыйманга аракет кылуу жок болсо. Ыйманга аракет кылуу, намаз окуйн, намаз окуйунчу, жанагындай Рамазан келет, орозо тутайынчы, мына Куран деле окуп үйрөнүп алайынчы деген адамдардын жүрөктөрүнө тынчтык келе берет экен улам. Бактылуулук деген нерсе ол жүрөктүн тынчтыгы. Бактылуулук деген нерсеге байланган эмес. Жакшы машинада кетип баратсаң да бактылуу болбойсуң. Жакшы аялга жеткен болсоң да бактылуу болбойсуң. Жакшы бала болгондо бактылуу болбойсуң. Бактылык бул жүрөктүн тынчтыгы дейт. Ал эми билесиздер, өзү Алланын бир сыпаты тынчтык. Салам. Өзү ошол тынчтык келиш үчүн сен ошол тынчтык берүүчүгө кайрылышың керек экен андачы. Ошо туруктуу бол, ошолго бекем бол деген нерсе ушул экен. Ошону өзү умтулганга аракет кылыш керек. Эгер ким умтулбаса, анда субханалла өзүнө эле зыян келтирди. Ушундай. Бул аятта ар ким ар кандай түшүндүргөн экен да. Хазирет Умар ушуну түшүндүрөт экен. Алар Алла Таалага болгон баш ийүүдө туруктуу болушту. Түлкүгө окшоп ары бери буйтап кыйшык басышкан жок дейт да. Значит, сен диниңе келдиңби, намаз окуйм деп баштадыңбы, түлкүдөй болбо деген сөз. Монду жойтоңду ары бери качпа. Мен бир маал намаз окуп турайынчы. Мен 2 маал окуп турайынчы. Эми окуйм да элдер менен болсо, силер менен окуп коеюнчу. Анан өзүнүн алдында жалгыз калып калганда эми эртең деле окуйм дебегиле дейт да. Түлкүгө окшоп жойтоңдоп, жойпоңдоп субханалла 2 жакка качып, жанагындай кундуздай болуп баягы эмеге тияка качып, бияка качпаган дейт. Динде ушул экен да. Канчалык бекем болсоң, ошончо жардам келет. 100% гарантия мен айтып берем да. Эгерде сиз өзүңдүн Кудайыңдын буйругун так аткара берсең, анда Кудай Таала өз эмесин, буйругун, өзүнүн буйругуна бекем. Ал уадасын ошол зат аткарат. Намазга уада койду, эгерде сен 5 маал намаз уада кылсаң, рызкыңа дайыма эч бир кемчилик болбойт дедиби Аллах Таала? Болду, Алла уадасын аткарат. Болгон сен уадага тур да. Кээ бирлер айтат, болду экен намаз окут. Жок, сен эшикти каккылай бер. Тажата бер. Эшикти каккылай бериш керек да. Эшикти улам каккылаган жана 5 маал намазга туруп, мындай бир намазга турганыңда, эгерде бирөө намазында мындай ар кандай ойлор келип атат, намазында ар кандай пикирлер келип, бир орунда тура албай атасың да, сүйүнө бер да наоборотнанчы. Сүйүн. Намазда ар кандай ой келип атса, сенин башыңа сүйүнүш керек. Эмнеге десе, демек сен ыймандуу экенсиң. Ыймандуулардын гана намазына
Шайтан келип жанагындай васваса кылат. Значит, сен субханалла ошону кыла берген. Эми кара, эгер зикир чалып атсаң, кээ бирлер айтат, оозума таттуу нерсе келет дейт. Кээ бирлер айтат, субханалла, мен ушундай бир жүрөгүм ушундай мындай бир үйүмө өткөндө бир башка дүйнөгө кирип кеткендей болом дейт. Ар кандай нерсе кетет, зикир кылып атканда, мисалы, ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах деп ушундай айтып, колуңа теспен алып, ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах деп атасың. Бир мезгилден мындай бир өзүнүн бир даамына барасың да. Даамына кирип кетет да. Ошондойлор бар да. Бирок эгер ошол нерсе келбей атса, бул айтып атсаң да, анда ошо айтып атканыңа шүгүр айт да. Сени Кудай Таала айттырып койгончу. Анткени Алла Таала канча кишини айттырбай салды. Канча киши тескерисинче каршы турат. Сен айтып атасың. Значит, ошол нерсени кыла бериш керек. Уада бар дегеним, Кара, мисалы алса, кимде ким эртең менен багамдат намазынын сүннөтү менен фарздын ортосунда ла илаха иллаллаху маликул хаккул мубин деп 100 жолу айта турган болсо, мисалы, ал бай болмойун жан алынбайт экен да. Бай болмойун Алла Таала жан албайт экен ушуну. Бул вада бар уже. Ла илаха иллаллаху маликул хаккул мубин. Кандай экен? Ла илаха иллаллаху маликул хаккул мубин. Ушу сөздө эле ким ушу келмени эртең менен багамдаттын фарзы менен сүннөт менен фарздын ортосунда 100 жолу айта турган болсо, ал эч качан кедейлик болбойт экен. Кедей болсо жол ачылып кетет экен. Банкрот болуп жанагындай бир ушундай нерсе ушуга постоянно амал кыла турган болсо, Аллада бул вада коюлган. Болгон сени иманыңа ишенип, анан ушуга бекем болушуң керек да. Мисалы, ким эртең менен ишрак намазын күн чыккандан кийин ошол замат күн чыгар менен бир 15 мүнөттөн кийин ишрак намазын окуй турган болсо, ошол намазды окуган адамдар үчүн субханалла бул дүйнөдө эмне эч качан ачкачылык болбойт экен. Ал адамдар ачка болбойт экен. Жобосо Аллах Тааланын вадасы бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан. Эми кимде мындай саат 10-11лерде духа намазы бар. 2 рекеттен 6 рекетке чейин. Ким ушуну окуй турган болсо, ага 75 жакшылык берилет да. Бул дүйнөдөгү субханалла 25 бул дүйнө берилет экен да. Калган 50-сү ахиретке калтырылган. Карасаң анан эми ошонун бирөөсү, ошол адам эгерде кимде ушулга бекем боло турган болсо, ал адам эч качан субханалла мындай балдары, авлаттары теттиги чейин урпакына чейин, зуриятына бүттөтү тукумга чейинчи субханалла эч качан кимбагал болбойт экен. Бир эле кичинекей эле кесиптин ээси болосуң. Болду. Мен эмнени айтып атам буга? Ага туруктуу бол деген сөздү түшүндүргүм келип атат да. Ага туруктуу бол деген сөз, ошол сабак мындай, эгер ушуга ишенип кыла бере турган болсоң, сөзсүз пайда табасың, машалла. Көптөгөн амалдар бар. Мисалы, тахажжуд намазы бар. Биз азыр өзүбүздү алдайбыз да, көп убактарда, мисалы карасаң, айтат да, мен эми ушундай, мен тигиндей, ана мен тигинтип анан ушинтип арак ичип алдым, ана минтип анан тигинтип алдым дей берет го. Баягы мен чыдабай кеттим, мен болду чыдабайм, жашагым келбей калды, мен тигинтпейм болду деген адамдар бар го. Жок, бул болбойт. Сен дагы вадага мындай толук ишене бересиң. Мисалы карасаң, эгерде бир сенин башыңа мусибат, оорчулук келе турган болсо, сен ошого сабыр кыла турган болсоң, Алла Таала алдында агып турган дарыяны вада кылды. Алдыңарда агып тура турган дарыя вада кылынган. Вада деген жөнүндө көп бар. Ошол вада. Мисалы, кимде ким. Мен баягы силер көпчүлүк убакыттарда азыр ушул жерге келгендечи, мага айтышат да, ишим оңолбой калды, баягыда жакшы эле, бүгүн болбой калды, момунтип атам, тигинтип атам. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын Аллахтын Куранда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын вадасы көп. Мисалы, бир сахаба келди да айтты: "Я Расулла, мен кедейликтен тажап кеттим" деди. Уже чыдабай калдым деди. Болду уже. Каяка барарын билбей калдым. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Таваккалту Аллаллаху ла хавла ва ла куввата илля биллах" айт деди. Карасаң, эң эле жөнөкөй. Таваккалту, Алла сага таваккал кылдым.
Allahu la havle ve kuvvete illa billah. Albatta senden başka kudretli ne güç çok. Uşul nesini ayta ver dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özü 140 kança 114 bin 144 bin sahaba ola turgan bolsa 180 bin ушун сахаба боло турган болсо ошонун баары аттарындагы анын тукум укум менен билген да жат. Ушунча пайгамбарыбызга мындай феноменальный память берилген да. Сурап аткен бир күнү. Эмне болду? Сен тиги дегенде я Расулалла ал бул дүйнөдөгү эң байлардын катарына кирип кетти окшойт деген да. Көрсө адам биринчиси мисалы жана чөгүп кеттим жанында ичип кеттим анан тиги кайгырып капа болуп турганча андан көрө убада берилген нерсени кыла бергиле. Убада берилген нерсени кылыш керек. Мына ошондо машалла болот. Бирок бекер айтылган эмес да. Көп билиш шарт эмес. Аз билип дайыма ошону амал кыла бере турган болсоң, сөзсүз муратыңа жетесиң иншалла. Сөзсүз өзүңнүн койгон максатыңа жетесиң деген сөз. Бир эле нерсени дайыма аткара бериш керек, токтобой элечи. Ушул эле нерсеге аябай бекем болгон. Мисалы бир сахаба келди айтып аткен, капыр эле кирди. Ey Muhammed dedi, sen dinine girişini emне кылайын dedi. Aşhadu an la ilahe illallah ve aşhadu Muhammed abduhu ve rasuluh. Деп ayt dedi. Aytты. Emne kılayın dedi. Bar da soğuştap koydu. Harsa. Bayağı sahaba girip ketти. Bunu soğuşup atkan bolчу. Айтайын деген maksat başka. Al ошол adam ошо кирип кетти, ошол жерден şehit болуп kaldı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öz janazasını okudan. Emne dedi? Bul beyiştik dedi. Ошо мезде намаз да түшкөн болчу, орозонун өкүмү да бар болчу, бар нерсе бар болчу. Бирок ушул эки нерсени кылды болду. Деген баягы ал башка өкүмдөр аткарбайго деген жок. Ошол мезгилдеги өкүмдөр болот. Эми азыр болсо эң оңой экен. Бир нече нерсеге Аллахтын убадасы коюлган. Ырыскы боюнча. Ырыскыга көп нерсе кирет. Бирок мисалы алса кимде иш оңолбой атат, тигинде мындай атат деген жана туруктуу бол деген ушул нерсени карап. Биринчиси дайыма үйүңө салам берип кирген. Муну дайыма айтып келе атабыз. Ассаламу алейкум деп ачык айтып киргиле үйүңөргө. Кантип айтып кирет экенбиз? Ассаламу алейкум. Өзү биринчи шарты ушул. Үйгө дайым салам берип кирген адамдын ырыскысы эч качан кем болбойт. Экинчиси мечитке дайыма катта. Сен бутуң ушу мечитке кайчы биринчи возможность болор менен ушу мечитти көздөй баса бер. Буга да ырыскы убада алынган. Үчүнчүсү дайыма эмне экен? Алла жолунда бол. Алла жолунда. Же болсо субханалла ушул үчөөнү убада коюлган. Ырыскы кенен болот. Жолдор ачылат. Балдарыңдын аттарын да жакшылап кой керек болсо. Балдардын аттарын жана ар кандай нерсе атты кое бербөйлө. Кыздын дагы баланын атынын себебинен анын ырыскысына себеп болот келечектеги. Пайгамбарыбыз айтат, ким менин атымды өз балдарынын атына койсо, эч качан эмне болбойт деген? Кедей болбойт деген. Мухаммад, Ахмад, Махмуд, Мухтар пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям аттарына караса. Мына бул өзү ушунчалык чоң нерсе да. Советтер Союзунун убагында бизден Мухтар деген атты койдурган койбой калышкан билесиңерби? Эмне үчүн десе кино чыгарып койгон Камине Мухтар дагычы. Ойлоп калышкан, бул иттин аты турбай депчи. Анан ошондон элдин баары баягы илгерки Мухтарда калып ошону башкалар койбой калган. Бирок бул пайгамбардын аттарынан да. Карасаң, эмнекен керек болсо балаңдын атынын себебинен субханалла анын ырыскысы кенен болот. Ошон үчүн балдарына да Мухаммад, Ахмад, Махмуд, Мухтар деген аттарды аябай көп коюш керек. Кыздарыңардын аттарын да өзгөчөлөп кое бергиле. Пайгамбарыбыздын аялдарынын, кыздарынын, жакшы сахаба аялдарынын аттарын кое бериш керек. Атына жараша субханалла заты болот. Ушундай нерсе. Ким мисалы биз дайыма издейбиз да өзүбүздүн жашообуздачы эмне туура эмес болуп калды. Кай жерде мындай мисалса, бирөө содыгер болсо мындай карайт. Так, мындан тигинтир мынча монча расход болуп кетти. Мынча приход болуп, мынча расход болуп деп эсептейт турабы? Анан ошол жерден кемчилик издегенге аракет кылат. Биз мусулмандар ал отчет-подчеттен туура ага бекем болуш керек. Бирок айтышыбыз керек, так, Эрмек, кайсы жериңен кетирип салдың сен момунча проблема душар болуш үчүн? Кайсы нерсем туура эмес болуп калды?
Анан өзүңдүкү мындай жакшылап издей бере турган болсоңчу, табасың. Молдосу жок эле табасың, олиясы жок эле табасың. Анан таап алып туруп, анан ошонун оңолу жолун издей бериш керек. Эч качан субханалла эми болбоңуздар. Ындай десем, чөкпөңүздөр, кайгырбаңыздар. Анткенсе бар бир нерсенин өз бир жолу бар. Бирок биринчи ошол өзүңдөн издеп башташың керек. Мен издедим, таптым өзүмө, мисалы алсачы. Таап алдым да анан кокуйгун, могул жер менен туура эмес кеткен экенмин деди. Ошол жолду жаап туруп, кайра мындайынан кеткенге аракет кылып баштадык. Эмне үчүн? Анткени шайтан алейхилана адамдын жолунда мындай алдыңда артыңда эле турбайт ал. Сен алты тарабыңда турат. Алты тарабыңда. Ойлойсуңарбы, субханалла, силерди оорутпай коет деп. Жок, оорутат. Алла Таала шайтанга мүмкүнчүлүк берип коет экен. Ал эмне кылат? Билесиздер, кайсы пайгамбарлар ооруп калган? Айып алейхиссалам, Айып алейхиссалам. Пайгамбар өмүр баяндан окуп койгула. Машалла. Ошол пайгамбарга Айып алейхиссалам кандай эле? Бай болчу. Бай болчу аябай. Анын байлыгындай жок. Мечтать этпей эле койсоңор болот да, короче, берилбейт андай болуп. Андан кийин ал сулуу болчу. Анын аялдары көп болчу. Анын балдары көп болчу. Анын ден соолугу бакубат болчу, ушундай. Адамдар аны көргөндө ойлошчу да, мында бир ал эч качан оорубайт болуш керек депчи. Бир Алла сынашты каалайт экен дагы, шайтан айтты. Бар эми азгыр деди. Ал кел айтты: Алла, мунун балдары көп. Балдары да сеники деп койду. Барды айтты: сен ушундай бир Аллах Тааланын өкүмүн аткарам деп атасың, ушундай деп атасың. Буну кайт. Кайтпасаң балдарыңды өлтүрүп салам деди. Эмне кылам эми деди Айып алейхиссалам. Аллах Тааланын өкүмүнөн шайтан алейхилана бир үйлөдү, балдарын баары вабо менен бир түндө чума менен өлүп калды. Канча баласы болсо баары өлүп калды. Дагы деле болсо инна лиллахи ва инна илейхи раджиун деди да сабыр кылып жүрө берди. Шайтан айтты: Алла, мунун аялдары бар анда. Аялдар да сеники деди. Келип айтып аткан: токтот мунуңду. Аялдарың бар меники. Эмне кыласың? Бир түндө субханалла аялдардын баары ооруп тоңуп өлүп калды. Бир аял калып калды деген бар экен. Эки аял калып калды дейт. Бирөө чыдап качты, бирөө болсо кызматын кылып калган себебинен субхана Аллах Таала анын даражасын көтөрүп салган. Бейиште бир орун бар ага. Мейли башка нерсе. Андан кийинкиси субханалла айтып аткан: Алла, мунун байлыгы бар деди. Байлыгы да сеники. Айтты: байлыгыңды алам деди. Ала бер. Бүт бир күндүн ичинде бүт малы кырылып калды, бүт дүйнөсүнүн баары тоналып тоңуп кетти. Эчтеке жок, кедей болуп калды. Ана акырын айткан: Алла, мунун ден соолугу бар деди. Карасаң. Ден соолугу бар деди. Ден соолугу да сеники деп койду. Келди да шайтан үйлөдү. Үйлөгөндө анан субханалла денесине эмне пайда болуп кетти? Чириген оор пайда болду. Экзема, псориаз, дагы бирдемке деген оорулардын бардыгы тең жанагындай бир моментте. Мындай бул дүйнөдө мисалы алса биз азыр ар бирибизге бирден оор келген болсо, тиге 100 түрлүү тери оорусу кирип кетти. Шайтан өзүнүн баягы эмесинде үйлөгөндө ичинде канча микроб кирип кетти кайдан билем эми. Эми Алла Таала ушундай сынап койду аны. Анын жашоосуна ушунча сыноо келди. Карасаң. Дегеним биздин жашообузга мына ушундай эле сыноолор келе берет. Алла Куранда өзү айтат ба, силерди биз малыңар менен, үй бүлөңөр менен, дагы эмне экен бүткүл нерсе менен сынайбыз. Алып коюп сынайбыз дейт. Берип коюп сынайбыз дейт Аллах Таала. Мына жетериңде жеткизбей коюп сынап коет экен дажычы. Ушунча экен. Значит, биздин жашообузда көптөгөн нерселер бар экен да, биз ошол нерсени өзүбүз колубуз менен субханалла оңдосок болот. Кандай экен? Дайыма иманга бекем болуп, анан туруктуу болгонго аракет кылышыбыз керек. Туруктуулук жакшы экен. Айтайын деген Айып алейхиссаламдын бир өзгөчө бир нерсеси болду. Туруктуулугун караңыз. Ушундай бир курт жей бер денесинин бардыгына ушунча жетти. Айтып аткан, мунажат кылып аткан: Алла, өзүмдү калтырып кой деди. Суранам сенден. Көзүм менен сенин макулуктарыңды көрүп, мен эмне кылайын дейт? Мындай үлгү алып турайын.
Эгерде көзүң менен карап туруп, минтип тегерек четти карап, дагы деле ойлонбой атсаң, Аллах Тааланын улуулугун, Аллахтын ушундай бир тафаккур кылганды үйрөнө албай атсаң, көзүң менен көрүп туруп, же болбосо бир адамдын өлгөнүн көрүп туруп, бирөө субхана жанында ушундай катуу оор өлүп атканын көрүп турупчу, дагы деле үлгү албасаң, анда сен субхана дагы деле болсо некен ыйманың алсыз. Сурат экен, Алла менин жүрөгүмдү калтыр дейт. Сени эстеп турайын. Сени эстеп турайын. Менин тилимди калтыр дейт. Сен зикир кылып, сени улуктап турайын. Башка деді бар, ала бер деді. Шайтан ошондо эмне болду? Айтты, жок деді. Алла, сен хакты айттың дейді. Сен жакшы билесиң. Алла Таала Куранда айтат го, силер билбейсиңер, мен билем деген периштерге билесиңерби? Силер билбейсиңер, мен билем деген. Алла, сен чын акыйкат билүүсү келсиң. Мен ыймандуу пенделериңе кол сала албайт экенмин деди. Деген мисал алса, сен качан намазга кирип баштаганыңда, качан даватыңа чыгып баштаганда, устаздын алдына барып баштаганда васваса боло берет. Дайыма васваса болуп турат. Анында жанагында бир үйлөгөн нерсеси болуп турат. Намаз окуйн деп атсаң, кээ бирде бир жинди киргизип коюшу мүмкүн. Мага көп айтышат ушундай. Качан китепти алганда эле калтырак титиреп баштайт мондай. Окуй албайт. Намазга мон китебине кармайт го. Ушуну кармаганда эле, мынтип китепти кармаганда эле баштайт калчылапчы. Жаап салып коюп койсо эле жүрөгү тынч калат да. Ушундай нерсе. Ошол себептен субханалла биз колдон келишинче эмне кылышыбыз керек экен? Бекем болгонго аракет кылышыбыз керек экен. Туруктуу болуш керек, субханалла. Диниңе туруктуу бол. Эч качан сатып кеткен, жана Хазрет Умар айткандай, түлкүдөй болбо. Түлкү субханалла, түлкүдөй болбош керек. Диниңе ушундай бекем болуш керек. Мына ошондо иншалла бүт нерсени жеңесиң. Аракет кылабызбы? Субханак хамдик. Ашхаду анта астагфиру ва атубу илайк. Аллах хидаят берсин баарыбызга.